Айымдар жана айымдар, менин жаңыланган санарип жардамчымды тартуулайм. Мындан ары компьютер үнү кызыксыз маалыматты бербейт. Мен анын мүмкүнчүлүгүн кеңейттим. Ал миңдеген протоколдор менен программаланды. Алар ар кандай татаал кырдаалдан чыгууга жардам берет. Джини 2.0. О! Салам, достор! Джини 2.0, бизди паркка алып бар. О, парк! Менин платама да бир аз таза аба жакшы болот. Мага жакты, тил табышабыз дейм. Бирок сейил бакта дайыма толуп жүргөн иттерди жактырбайм. Алар баардыгын бузат. Джинни, телефон мамасына түз эле учуп баратабыз. Мени бул нерсени башкара албайт деп ойлойсуңбу? Тынч бол, Шани. Полли, сенин компьютериң жүн колготкиден өтүп кыжырды келтирет. Кайталачы. Болду, Джинни, жетишет. Алдыда метеодрон. Бул кызык окуя Литлтондон башталат. О, о, э, о, о. Полли капустаналат, кичине кече турсак. О, о, э, о, о. Кеттик, кеттик, чамда, Полли Покет ылдам. Кыялдарга, кызык окуяларга чогуу кеттик, Полли Покет биз менен кызыктарга. Кеттик, кеттик, чамда, Полли Покет ылдам. Кеттик, Полли. Руль иштебейт! Джинни! Кечир, Джинни 2.0, бизди үйгө алып бар. Суранам, суранам. Макул, сен кечирим сурагандан кийин үйгө учабыз. Анын иштегенине караганда жаңы Джиннинин мүмкүнчүлүгү өтө күчтүү деп тыянак чыгарам. Болжол менен 10,3 эсе күчтүү. Кайтып келгенде программаны кайра жазам. Эй, силер ал жерде эмне жөнүндө айтып атасыңар? Досуңар Джинни 2.0гө айткыла. Эч нерсе, илимий көргөзмө жөнүндө. Полли, долбоор ойлоп таптыңбы? Ау, менимче, сен миниатюра жасашың керек. Сен сөзсүз биринчи орунду аласың. Бул илимий көргөзмө. Долбоор декоративдик эмес, илимий болушу керек. Болгону миниатюранын чыныгы ханышасы Полли экенин айткым келди. Кызыктуу болду, чынбы, кыздар? Ооба, өтө кызыктуу. Мен бир аз тазаланып алсам болмок. Каздар менен туш келдик го. Ооба, түшүндүм. Жана ошол эле учурда майымды алмаштыр. Тезирээк, Полли. О, жок. Мен жөн гана сыртымды жылтыратып сүртүп койсо жакшы болот деп ойлогом. Учууда ар дайым жакшы көрүнгүм келет. Салам, апа, кош бол, апа. Вау, эже, бул космостук спутник долбоорубу? Туура, Шани. Жакында маанилүү презентациям бар. Бирок долбоор даяр эмес. Мен илимий көргөзмө үчүн ракета чогултуп атам. А сиз аэрокосмостук инженер болгондуктан мен ойлогом. Албетте, карап берем, Шани. Биомай менен учкан ракета. Эмне дейсиз? Ийилген тумшугу мага жакты. Бирок стабилдештирүү үчүн канаттарын кошууну унутпа. Кеңештериңиз үчүн рахмат. Мен бир аз оңдоп, бета-тестирлөө жасайм. Буга чейин ракеталык өнөргө кызыккан бир кызды билчүмүн. Бул мен. Мен үй тапшырмасын аткарабыз деп ойлогом. Гүл өстүрүп атасыңбы? Бул илимий көргөзмө үчүн. Мен бурчактын түркүн түстөрүн өстүрдүм. Түркүн түс бул сонун көрүнүш. Бирок менин долбоорумдай кызык эмес. Мен толугу менен винтаждык коён лабиринтин жасадым. Баары таң кала турган. Чын элеби? Банитага лабиринттен өтүүнү кантип үйрөттүң? Мен үйрөткөн жокмун. Ошондуктан менин гипотезам боюнча ал өтө албайт. Жөнөкөй, жарашыктуу, мага жакты. Илимий жагын айта аласыңбы? Жок. Кандай гана сүйкүмдүү гүлдөр. Ооба, мен баштыкка салыш үчүн кичинекей кылып койдум. Биз аларды кийин чоңойтушубуз керек. Жок, азыр эмес, бизде мугалим келди. Долбооруң мага жакты. Чын эле жактыбы? Албетте. Сен кичинекей бурчактын түрүн иштеп чыктың. Абдан таасирдүү. Ооба, рахмат. Эми кантип кылганыңды айт. Макул, таң калыштуу деле эч нерсе жок. Эч кандай сыйкыр жок экенин баарыбыз билебиз. Туура айтамбы? Илимден тышкары. Кандай кылсаң да, бул көргөзмөнүн жеңүүчүсү сен экенсиң. Мындай болбойт, Поли. Сен саат менен гүлдөрдү кичирейттиң. Бирок мен... Мен ракетанын үстүндө канча иштедим, билесиңби? Бирок Шани... Вау, Шани туулган күнүнө лазердик тапанчанын ордуна пони алганда ушундай капа болгон. Чыныгы роботту өзүм чогултканыма ишене албай турам. Мен абдан акылдуумун. Мен роботтун ичинде экенимди 100 жолу айттым, а мен муну үйдүн тегерегиндеги таштандылардан чогулткам. Биздин планыбызды эсте. Сен роботту иштетип аткандай түр көрсөтөсүң, а мен ток ургандай залды айланып чуркай баштайм. Ооба, билем. Баары ызы болгондо сен саатты Полиден алып кетесиң. Бул баскыч эмне үчүн? Тостерди карызга алган болчумун. Акыян барбы? Шани туура эмес түшүнүп алды. Мен кечирим сурасам, мени угат деп ойлойм. Өзүмдүн колум менен курган бул роботту сыноого убакыт келди. Саламатсыздарбы, адамдар? Мен Гристронмун. Толугу менен механикалык адам эмес, роботмун. Эскертүү! Тогордо, тогордо, тогордо! Эскертүү, тогордо! Менин шымымда кумурскалар! Жок! Менин долбоорум! Сизге жарашат экен, миссис Васкес. Биз токтотушубуз керек. Мага саатты бер! Гризель? Роботтун ичинде? Бул аялдын деги канча костюму бар? Кармалдыңбы, Полли Покет? Кечирей! Биз андан кутулдук деп ойлойм. Жаңылышасыңар! Чоңой! Артка, калай банка! Жоголдубу? Бул башаламандык үчүн ким жооп берет? Ой, саламатсызбы, мистер Мондо? Рахмат, Гвен. Сиз туура эмес түшүндүңүз, директор Мондо. Бизди роботтун костюмун кийген жез кемпир кууду. Кечиресиз. Эч нерсе уккум келбейт. Экөөңөр тез менин кеңсеме баргыла. Тез! Ал эми калганың мүмкүн болушунча эртерээк залды иретке келтиргиле. Илимий конференция өтүшү керек. О-о, Шанинин ракетасы. Кечиресиз мага. Мен кеңсеме дедим. Тез! Шанинин ракетасын кайтарышыбыз керек. Сүйлөшпөгүлө. Көргөзмөнү эмнеге бузуп жибере жаздадыңар? Эми эмне деп жооп бересиңер? Биринчиден, биз муну кылган жокпуз. Экинчиден, шпинат. Эмне? Кечиресиз, директор Мондо. Сиздин тишиңизге бир нерсе тыгылды. Джинни, 2-0, номер 47 протоколду башта. Угуп атам, куратор. Менин оюмча, сиздер менен жаңы спорт залдын долбоорун талкуулоого убакыт бар. Мен Джиннини кайра программалаганда сүйлөктүгүн гана азайтпастан жаңы протоколдорду да киргизгем. Анын ичинде директордон качуунун 15 жолу бар. Ошон үчүн сен Пирстен департаменттин куратору бол деп суранган турбайсыңбы? Ал ракетаны ыргытып жиберди. О, бир мүнөт. Таштанды челеке? Шанинин ракетасы үчүн жийиркеничтүү таштанды тоосуна чыгабыз деп атасыңбы? Анда биз өзүбүз таштанды болуп калышыбыз мүмкүн. Бирок түтүктөн ылдый түшүү кызыктуу болот. Ай, сен ушинтип айтарыңды билгем. Сен чындап эле таштанды түтүгү менен өт деп атасыңбы? Кечирейт! Чоңой! Жейилбей калган жашылчалар. Мурда жашартуучу бадыраң маскалар абдан пайдалуу деп ойлочумун. Эми азыр андай деп ойлобойм. Лайла, булар бадыраң эмес. Шани! Поли, Лайла, эмне кылып атасыңар? Ракетаңды издеп атабыз. Мен долбоорду алдайын деген эмесмин. Баштыкка батсын деп гүлдөрдү кичирейтип койгом. Ооба, миссис Васкес туура эмес түшүнүп алган. Чынбы? Демек, сен кичирейген гүлдөрдү көрсөтмөк эмессиңби? Жок, түстүү бурчактарды көргөзмөкмүн. Мен толук маалыматым жок эле жыйынтык чыгарыптырмын. Бул илимде эч качан жасалбашы керек. Кечир, Поли. Эч нерсе эмес, Шани. Мен биздин сөзүбүздү токтотушум керек. Анткени менин ракетам азыр майдаланганга жөнөтүлөт. Анан күйүүчү май жарылат. Шашылгыла! Гризель? Менден качып кутула албайсың, мага саатыңды бер. Мына сага, Гризель! Алар мени ушуну менен коркутам деп атышабы? Анда буга эмне дейсиңер, келе соңуздар? Ракета! Жетиштим! Идеалдуу курал эркектердин бөлмөсүндөгү эски кир байпактар. Мага саатыңды бер, болбосо сасык байпактарды ыргытам. Жок. Алар эски жана сасык гана эмес, алар да түгөйсүз экен. Бул чыныгы коркунучтуу түш. Кечирейин! Гвен, артынан жөнө! Аракет кылып атам. Дурусук! Ал мени биринчи кармап алат, анткени мен сулуумун. Чынында бул келемиш. Балким зоопарктын бурчунан качып кеткендир. Ой, карасаң муну, сени капасың деле Роза жыттанып турбайт. Тынчтанчы, Лайла, тез чуркайлы. Гризель менен Гвен жок окшойт. Бул эмне? Бул жер титирөө окшойт. Бул жер титирөө эмес. Бул тонопис! Араң жетиштик. Бияктасыңарбы? Поли, биз мындай кебетебиз менен короого чыга албайбыз. Эптеп жашынышыбыз керек. Бул жака, кыздар, мага жардам керек. Шумдук. Ой, тобо, бул топтордун көрүстөнү го. Башка качарга жер жок. Саат, тез! Полли, бул жерден куласаң өтө бийик. Эмне үчүн бул жерден кулашыбыз керек? Мен андан да бийикке чыгам. Кантип? Мунуң болбогон кеп. Билесиңби, Полли, бул жолу мен Гризелге кошулам. Карачы, мен жалгыз топ ойнотом. Ой, бүттүм, жеңдим. Гвен, өзүңө кел. Жаңы ракета! Сенден өтө малкылдашкан унутуп калдыңбы? Кайра баарын кыйраткың келеби? Мен сага канча жолу айтам, ал аксыбады. Ачтым! Өзүңө кел. Жок! Жок! Мен кармалдык деп ойлогом. Ооба, идея жакшы. Физика сабагында бизге эмне айтылганын эстегиле: массалуу заттардын тартылуу күчү. О, жок. Айтчы, бул ракетада парашют бар беле? Мен аны менен учарыбызды билбептирмин же куларыбызды. Ошентип, жакында биз кыйроого учурайбыз. Токтогула, менде ой бар. Джинни, бир мүнөтүң барбы? Ушул координаттар боюнча дароо. Түшүндүм, Полли. Ой, бул тартылуу мыйзамы иштей баштады. Салам, кыздар. Джинни! Окей, эми катарыбызда бирдей ылдамдыкта уч. Шашылышыбыз керек, Полли. Биз өлдүк деп ойлогом. Джинни, эми паркка баралы. Айтканыңдай болот. Айтчы, Джинни, парктын иттерге толгонуна каршысыңбы? Албетте жок. Санарип интерфейсимди иттердин кытыгылаганы жагат. Джинни оңолуптур. Муну оңдогонго жардам бергениң үчүн рахмат, Шани. Oh yeah! Чоңойт! Жер бетинде аман эсен болуу кандай сонун! Вай! Менин долбоорум! Өкүнүчтүү, Шани. Кийинки жылы аракет кыласың. Күтө тур. Шани бул долбоорго көп күч жумшады. Көргөзмөдө жеңүүгө бардык мүмкүнчүлүгү бар эле. Бирок көргөзмө жакында бүтөт да. Оңой иш эмес. Бирок биз ишти биргелеп кылсак, план кандай? Экөөбүз ушул жерде калып, ракетаны оңдойбуз. Лайла көргөзмөгө барып, калыстарды алаксытып тур. Маселе эмес. Мен муну кантип кыла турганымды мурунтан эле билем. Ух. Бул коён эч нерсе кыла албайт. Жүргүлө, кеттик. Токто, ал ырдаганга гана жооп берет. Банита лабиринттен өткөндү, бир нече күн үйрөндү. Сизден чыгуу, Банита. Токтогула. Мен ал рэпке гана жооп берет деп айткым келди. Банита сулуу эң сонун коён, ал лабиринттин саатын ролигиде басып, эми чурка, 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 чурка тез. Ооба, мен коён болсом эбак качып кетмекмин. О, Шани, сен чын эле генийсиң. Рахмат. Ракетанын учушуна аэродинамикалык дизайн керек экен. Билесиңби, мен дагы бир нерсе кошуп койдум. Эмне коштуң? Жылда айтып берем. Эми көрсөтмө бүтө электе спортзалга барышыбыз керек. Токто, мен көйгөй эмнеде экенин жакшы билем. Сен стилдүү болушуң керек. О, болду, жетиштүү. Биз убакытты текке кетирип жатабыз. О, Полли, биз Лайланын долбоору менен жаңы эле бүттүк. Эми сен бизге кереметтүү, көп түстүү бурчактарыңды көрсөтчү. Чынында, миссис Васкес, менин долбоорум жок. Жок, бар. Мына бул ракета. Мен чогулттум, а Полли Нилди орнотту. Учууга даярсыңбы, Нил? Даяр, Шани. 3, 2, 1. Көрүшкөнчө. Макул, Нил. Эми бизге тегеренген шайтан чимирилик менен штопорду көрсөтчү. Айтканыңдай болот, Полли. Кабарлап жатам, залдын түндүк батыш бурчунда эки адам жашынууда. Алар чириген балык жана эски тердеген байпак сыяктуу жыттанып турат. Хей, эмне деген куру сөз? Биз жашынбайбыз. Кандай сонун долбоор, абдан мыкты экен. Ошентип, биз жеңүүчүнү тандап алдык. Бул Полли жана Шани мыкты ракета долбоору үчүн. Мен билгем силердин ракетаңар жеңерин. Бул биздин жеңишибиз. Силер мыктысыңар, кыздар. Апа, биякта эмне жүрөсүз? Мен силердин илимий долбооруңарды карап көрүүнү чечтим. Билесиңби? Бул ракета мага спутник үчүн сонун идея берди. Мага санариптик учкучту программалоону үйрөтчү. Албетте, апа. Куттуктайм, кичинекей окумуштуулар. Рахмат, миссис Васкес. Мен чектенгеним үчүн сенден кечирим сурайм, Полли. Сен эч качан алдабайсың да. Баары жакшы, Шани. Эми жеңишти майрамдайлы. О, бул кыздар дагы жеңишке жетишти. Мен алардан кантип саатты тартып алам? Бирок бизде робот достор бар. О!